Япониянын жаштары акылдуу, себеби алар университетке өтүп атканда аларга талап коюлат. Сен жаңы бир нерсе ойлоп тап деп. Хоть ручка болобу, фонарь менен болобу. Ошо болду, ручкага фонарь салып койсоң, бул жаңы нерсе болду, университетке өттүң. Аларда ошондой талап, бир нерсе жаңы ойлоп тап деп. Ошон үчүн алардай техника өнүккөн, ошон үчүн алар өнүккөн.